Кара-Суу базарында ушундай чырыштар чыгыптыр. Килограмм 75 сомдон болуптур. Эрте чыкканбы, а же нормально элеби? Быйыл эрте чыкты. Ошо быйыл эрте чыкты, күн ысыганга. Негизи апрелде чыга белем, мартта чыгат эле да өзүчү. Кара-Суу базары. Эмне, алма жейдеби бул? А, турат эле атаңар. Гүлдөрдү сурап атышат элдер. Гүлдөрдү тартайлычы, а канчадан экен? 8-март келди, элдин баары гүл алып, жаз келди, гүлдөрдү сурайт. Мына гүлдөрдү ким карайт экен, а? Ээлери жок окшойт. Мына гүлдөр канча сомдон деп сурайын десем. Канча экен мына гүлдөр? Кара-Суу базары. Эже, мына гүлдөрдү силер карайсыңарбы? Эч ким үн чыкпайт го. Гүлдөрдүн ээси жок окшойт, короче. Ошо да жок экен. Ооба, наракта да гүлдөр бар эле. Ошол жака барат окшойм. Көрүнбөйт эми. Мына жерде да гүлдөр бар экен. Канчадан экен гүлдөр, а? Кайсы берет? Сизби? Андан эмне, кайсы бири дейбиз го? Ээси бар бекен? Жок. Ана жерде эми жок, каяка кеткен бул гүл саткандар? Гүл саткандардын ээси жок экен Кара-Суу базарында. Ээси жок экен. Ошондо окшойт. Салаттар. Пияласы 50 сомдон сатылат Кара-Суу базарында. Көш наныңыз канча? 120дан. Сиздики кымбатыраак го, чоңураакпы? Нандарыңызды тартсам, эже. Ушундай орозого. Канчадан кетип? 120дан. 120дан көш нан чыгарыптыр. Размери чоңураак окшойт. Чоң, 100 сомдук кылсаң да. Чоңураак экен. Жок экен, карадым. Жок экен. Дальше эмне жака барайын? Бул жакта да гүл бар эле. Бүгүн канчанчы? Бүгүн 24-февраль. Кара-Суу базары. Гүлдөр ортолукта эми болсо керек эле. Алмалар кымбат быйыл. Мына мистактар канчадан? Беремей. Жакшыбы? Канча болуп атат, эже? Жак беле? Жак 100 сом, ысмалак 100 сом. 100 сом, 100 сом экен. Мына чөптөрүңүзчү? 50 сомго үчтө булар. 50 сомдон, 50 сомго үчтөдөн болуп атат. Чөптөр чындыгында арзан, а? Калды болмок. Көрөк жүрбөйсүңбү? Ошакта мына мен. Бир адам алдырган. Кара Суунун базарын сагынгандар үчүн тартып кеттим. Ушул менен видеону аяктайбыз. Бул жак вокзал, биринчи дарбазанын башталышы.